Жазғы драйв башталды. Мой оу мобильдік тіркемесінен барды қолдонучылары 2021 жылдың 7 мартынан 31 майына чейін лотереяда 200 Текна смартфонынан берді. Же 3 Хёнда автоунасынан берін ұту алышы мүмкін. Лотереяға қантеп қатышса болот. Абдан оңай. Балансыңызды толықтаңыз. Арбир 200 сом үчін бір билет алыңыз. О деньги қапчығын толықтаңыз. Ушында еле арбир 200 сом үчін бір билет аласыз. Мүмкіншіліктеріңізді көбейткіңіз келеби. Мой о тіркемесін көчіріп, қаттаудан өтіңіз. Жана 2 билетке ие болыңыз. Тіркемеден о деньги қапчығын онлайн идентификациялауын атқарып, дағы 5 билет алыңыз. Жеболосы қапчықты қалаған Олстор дүкенінің идентификациялап 10 билеттен иесі болыңыз. Олстор дүкенінің сауда қылыңыз. Ережелер ошондой эле. Ар бир 200 сом үчүн бир билет. Мисалы 10,000 сомго смартфон сатып алган учурда сизге дароо 30 билет берилет. Ал эми каалаган Текна смартфону сатып алсаңыз, ар бир 200 сом үчүн 2 билет аласыз. Тагыраак айтканда 10,000 сомдук смартфон үчүн 100 билет берилет. Мой о тиркемесиндеги мои номера вкладкасы аркылуу жакындарыңыздын балансын толуктап, ар бир 200 сом үчүн 2 билет алыңыз. Мындан тышкары о деньги капчыгы аркылуу кызматтарды төлөө үчүн дагы билеттер берилет. Коммуналдык кызматтарды, интернетти, оюндарды, кафенин эсептерин, же дүкөндөрдөн сатып алууларды төлөңүз. Мында ар бир 200 сом үчүн 6 билетке чейин ала аласыз. Билет берилген ар бир учурда билдирүү келет. Ал эми мой о тиркемесинен алардын жалпы санын оңой эле көрүп аласыз. Балансыңызды толуктоо, тиркемеге катталуу, Олстор дүкөнүнөн соода кылуу менен 3 Хёндай автоунаасын бирин же 200 Текна смартфонунан бирди утуп алыңыз. Көбүрөөк билет, көбүрөөк мүмкүнчүлүк. Жума сайын смартфондор ойнотулат. Ай сайын автоуна ойнотулат. Кененирээк маалымат DriveCheckit.ochekit.kg сайтында.